Бу жерде Бишкек шаарынын мэриясын басып алып турмун, музейди басып алып турмун, Минфинди басып алып турмун, баардык жер. Бирок ушул эле 105 томду прокуратурага ишенбей ушул көргөзбөдүк да. Мына турат, урматтуу коомчулук. Мына карасаңар, дело по Свердловской администрации, захват, допрос свидетелей. Аттарынан бери турат. Нурбаев басып алган, мисалы мэрия боюнча да, Кыргыз алтынды Туманов Алмаз басып алган боюнча, Ленинский райадминистрацияны Эмилев басып алган боюнча, мэрияны Кояналиев басып алган боюнча турат. Ар бирөөнө баягы чыгымдар коюлган. Бирок Кояналиев дагы, Туманов дагы, толтур адамдар бар. Бирөө дагы сот залында биз менен жок. 8:30 Агуйду басып алып турду да, саат 8:30 Жанар Акаев, Эльвира Сурабалдиева, Клара Сурукулова, министр болуп жүргөн Темирбек Асанбеков, Мирлан Жээнчироев, ушул баардыгыбыз чогуу меморандум кол койгон партиянын лидерлери аянтта турганда эң биринчи Кубатбек Бороновдон маалымат келди. Качып кетип эле азыр чабуул башталат деп. Көп өтпөй, бир 5-10 мүнөт өтпөй, биринчи граната биз жака чыкты. Биринчи граната. Мына ошондо аркы тараптан, батыш тарабынан Сыймык Жапыкеевдер жүргөн, жанагы воротаны секирет. Ал жерде 7 менен 9 управлениянын балдар жүргөн экен да, МВДнын. Өзүлөрү провокация. А бизге граната жабылганды билесиңер да, Жанар Акаев оңду сол бутунан жарат алып ошол жерден анан баарыбыз туруп алып кыйкырып атканыбыз бар, качпагыла, атпагыла деген. А 8:30 булардын акысында басып алганды болчу. Мунун баардыгы жалпы коомчулукка айтам, жөн эле неугодный деп коет го, бийликке жакпаган, бийликке сын айткан, бийликтин кылганы менен макул эмес деп, өзүнүн ою бар, өзүнүн позициясы барларды эптеп уже иш менен канаттырыш керек болуп атат да.